Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Ноокат районунан, тактап айтканда, Кеңеш айылдык аймагынын Арбын айылынан салам айтабыз. Арбындан экраныңыздарда көрүп турган ушул тай менен мына жерде ат Урматтан сатылат экен. Урматтын короосундабыз. Биз менен бирге болуңуздар, Урматка суроолорду берсек. Урмат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ушул жерде ат менен ушул тай сатылат буюрса. Бул эме минген атың, жерде аттын маалыматын берсек, канча жаштагы ат болду? Жерде ат Расулга 3 аш. 6 жашар болдубу азыр же 4 аш болобу? Ошондо 6 жаш болду, 5тен 6га өттү. Ооба. Өтө баягындай калың кабактуу ат экен эми. Серьезный ат. Породасы кандай аттын? Породасы эми бул энеси кара байыр, атасы ушул Россиядан келген аттардан да. Баягы аргын. Аргын. Энеси кара байыр. Кара байыр. Өтө баягындай көчтүү ат экен, көчмөл, жоон жолпу, туяктары таза, үч туя, эки туяк эки туяк ак. Оң туяктары ак. Мына жерде көкүрөк кабакты көрүңүздөр. Тени башына, жебишине жооп бересиң буюрса? Кудай кааласа, жооп берем жебишине, тени башына. Бою канча чыгып калат? Бою ушу 60 плюс, 65ке чейин. 60, 63, 64 чыгат. Туяктары таза, туяктары таза. Мындай секин ошондой бастырчы мына. Билек тебеленгендер бар. Бул чабылып жүргөн атпы? Чабылып жүргөн ат, келаси бар. Келаси бар аттын. Эми үйүрү кандай болду, үйүрү? Айгырга бир жыл коюлган. Үйүргө дагы коюлган. Коюлган. Кайман аты барбы аттын? Каймандан атын ушу Байкашка деп эле койдук муну. Байкашка. Боюн ошондо канча өлчөп алат дедің? 62, 63кө өлчөп алат. 62, 63. Өзү мындай калың ат экен, мындай секейин эми бастырчы. Ат жылоо менен окшойт. Жылоо менен барат. Ишке эле түздөлү каксаң. Ишке кошулбадыбы ат? Иши эми жоош негизи. Эми биз көп кошпойбуз да, бирок негизи моюнча салынган. Моюнча салынган. Ооба. Ишке да ат демек универсал экен. Универсал. Байкашка. Кудай кааласа, баардыкка жарайт. Кандай улактарга салынып чабылды эле ат? Эми мына Ноокаттын ичиндеги болгон аттарга салынып атат да. Торпок улак, теке улак, мына айыл улактарына. Беш бешке жок ама. Беш бешке чабылган эмес. Биз тээп тиштеп, адам ылгап, жаман өнөрү жокпу? Өтө жоош. Жоошпу? Үчүнчү класстагы жээним бар, ошол эле кадимкидей минип. Карай берет. Келсең болот. Буну мынакей универсал ат издегендерге мындай эми узатып бастырып койчу көкүрөк мүчөлөрдү, мына жылоолорду, атты көрүп турасыздар. Байкашка жакса, Урмат менен байланышасыздар, туугандар. Мына тай дагы сатылат экен. Секин, секин. Ат кайтпайт окшойт, Урмат, а? Көрүп турасыздар, туугандар. Болду, болду, болду. Ат кайтпайт окшойт, жаныбар. Кайтпайт, күч. Өтө күч. Байкашка дедің. Каккан жерине эле кете берет. Мына көрүп турасыздар. Эми Урмат, баасын айтчы, баасы канча болду биринчи номерде Байкашканын баасы? Бунун баасын 4000ге коем. 4000 доллар. Кеми бар. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Болот. Мынакей көрүңүздөр өзүңүздөр, эл тараза, эл сынчы, мынакей жакса байланышасыздар. Эми мына тайдын дагы маалыматын берип койбойлу ушул жерден. Бул Тай Расулга Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Жаш канча деп келди? Жашы, Кудай кааласа, мына 2ге толтат. Кунан. Кунан, тиш кылган жок. Тиш кыз элек. Бул чоң тай экен өзү, мына алыстан кичине көрүнгөнү менен калың, мындай тени башына жооп бересиң. Бул эми жетеке жаңы түштүбү, жаңы келдиби? Бул жетеленбей эле турган да. Келгенине канча болуп калды? Бүгүн келгенине 3 ай болуп калды. 3 ай болуп калды. Ооба. Бою канча чыгып калат эми? Бою мына эми жакшы өлчөнгөн эмес, бирок Так. Улам эле 60тын үстү. 60тан эди. 5ке чейин да улам эле. Бул эми тандалып келсе керек, тени башына, жебишине жооп берсең керек. Азобу? Азоо да азыр бир минилди. Бир минилдиби? Бирок кышта бир минилди, бирок баягындай жакшы тарбия бериле элек. Жок. Тарбия бериле элек. Алган адам тарбиялап алат. Биз акча керек болуп чыгарып атабыз эми, энчиге алдык эле. Акча керек, энчиге келген. Энчиге келген, ооба. Мынакей, көрүңүздөр, мына өзүңүздөр алдынан, артынан дагы бастыра берчи. Алдынан, артынан тартып кой дегендерге тартып коелу. Мына, урматтуу сүздүрөйм дейт го, бул така эме көрө элек. Жоош негизи. Колго жоош элеби? Жоош эле. Тишин көрсөтүп коелубу? Тишини көрсөтүп коелучу. Буга эмне деп кличка койгонсуң эми? Я, буну Малыш деп койгонбуз э. Бул Малыш. Көрсөтөбү тишини? Көрсөт, көрсөт. Мына, короосун деле тартып койдук эми, туугандар. Келип көрө бересиздер. Малыш демек. Экинчи номер. Секин, секин, секин. Место да тар болуп атат. Азыр жеңил желп экен, а мындай чоң болгону менен. Чоң болгону менен жеңил э, жүдө. Мынакей, көрүңүздөр. Эми Малыштын баасын айтчы. Буну 3600гө коем, ака. 3600гө Жеңил эле. Коесуң. Мындай эле. Өзү жакшы пулга келген. Жакшы баага келген. Ооба. Эми номерлерди айтып өтсөң. Номер. Байланыш номерлер. Плюс +996. 701. 701 менен. 37. 37. 21. 21. 37. 37. WhatsApp иштейт, а? Иштейт, ооба. Мына, экранга номерлер жазып калтырдык. Мына, кайсы бири жаккан болсо, байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар, туугандар.